Көк Жардан 151 000 долларга 5 сотук жери менен эки этаж мансардный үй, центральный канализация, газу, отопление менен сатууга үй чыкты. Сатылып аткан участоктун арендага ала турган болсок, азыр Алматинка жолунда турабыз. Өйдө тарабынан ала турган болсок, Магистрал, ылдый тарабынан ала турган болсок, Акунбаева көчөлөрү. Роял ресторанынан сол тарапты көздөй кете турган болсок, ушул жерде сатылып аткан үй жайгашкан, достор. Бул жерден ала турган болсок, Суха Батыра, бул жерден өйдө жагын ала турган болсок, Кийизбаеванын. Бул көчөбүз кенен Аламүдүн көчөсү, достор. Бул жерде 5 сотук жери менен, кызыл китеп, тех паспорту менен жана ошондой эле центральный канализация, газ, баардыгы бар. 151 000 долларга, дагы сүйлөшүү жолдор болот. Өтө арзан баада үй чыкты, алып жетишип калыңыздар. Толук кандуу ичин дагы көрсөтөбүз. Бул, достор, үйдүн кире бериши. Эки этаждан турган мансардный үй, ремонту бар. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде кухня жайгашкан, отопление кирген. Оң жакта бир чоң зал жана ошондой эле бул тарабында, сол жагында топка жана ошондой эле санузел. Бул сырттан, ар жагынан кирсек болот. Экинчи кабатка көтөрүлө турган болсок, бул жерде лестница жасалган. Экинчи этажда үч спальный жайгашкан. Мына оң жагында күн тие турган эки жагынан тең терезелер бар, кургак. Сол тарапта дагы бир спальный жайгашкан жана ошондой эле дагы бир спальный жайгашкан. Достор, кимде ким Көк Жардан, таза аба жерден, Бишкек шаары өнүгүп аткан жерден үй издеп жүргөн досторуңуз менен сөзсүз түрдө бөлүшкөндү унутпаңыздар. Биздин каналга класстан басып жана катталып кетиңиздер, бөлүшүп кетиңиздер, биз кызматтабыз.